Эй, Айшо, каяка чуркап баратасыз? Салам алейкум. Ой, тиги кечээ тиги Бишкекте марафон уюштурганбыз, 3-4 күн мурда. Ушул жерде ошо жүгүрүп, анан ошо биякта чек арада чыгып атат дегенде, мен ошо марафондон биякты көздөй жүгүргөм. Кылбашы дейм, байке. Эй, Иманалы Кадырбаевичке деле чалам азыр, надо будет. Чал. Э, чалсам, байке, жумуштан балким деле кетип калышыңар мүмкүн, байке. Мен просто ошону силерге айткым келбей атты да. Ну, к сожалению, я вот последние 2 года не бегал на улице, в том числе не занимался, когда вот у меня график работы очень такая сложная. Честно. Анан момундай чакырыктар болуп атат: «Доброе утро, скоро опять этих баранов будем выбирать», — дейт. Эй, Айшо, каяка чуркап баратасыз? Салам алейкум. Ой, тиги кечээ тиги Бишкекте марафон уюштурганбыз 3-4 күн мурда. Ушул жерде ошо жүгүрүп, анан ошо биякта чек арада чыгып атат дегенде, мен ошо марафондон биякты көздөй жүгүргөм. Артымда да келатышат окшойт, келип калышат го. Ушул эми бияка чек арага келе албай калсак дагы, бияктагы баткендик, лейлектик чек арада жашап аткан мына баатыр элибизге мындай моральный поддержка кылалы деп, анан ошол жактан ушинтип жүгүрүп, ички эмоцияларды чыгарып дегендей жүгүрүп атабыз. Ана жакында уккан чыгарсыңар, тиги убактылуу өкмөт дагы чогулушуп, жүгүргөн бойдон барып, паркка барып, бак тигишип, мына карачы, силерге кандай поддержка кылып атабыз. Чуркасаң эле чек ара проблемасы чечилип калабы? Эми жүгүргөн бул кыймыл да, а кыймылдап кыймылдап тура берсек, кичине бир аз эме болот да, бир нерсе чечилип калабы дейм да. Ошого жүгүрүп жүрөбүз. Анан жалпы элдерге айтып атам, кечээ убактылуу өкмөт аябай жакшы үлгү көрсөттү, бак тигиш керек экен. Азыр элдердин баарын чакырам, барып туруп ошол Лейлектеги чек арага барабыз да, баарыбыз колубуз бошогон кез келип, бирден бак тиксек, баягы көптү көрсө көл болот дегендей, бактарды мындай чек арага тигип салсак, кийин бактар өссө сонун болуп, жыйыш болуп, мындай чек ара өзү тосулуп калат да. Ошого жүгүрүп азыр кетип атам, болуп турганда. Лейлектен кийин каяка барасың анда? Лейлектен кийин тойго барам да, тойго. Биз тойлоп тура берели эми, силер кайтарып тургула эми мен анда. Байке, пусть съедет, бабушка старая. Воняет от нее, смотри, запах. Не от меня. От кого? Не знаю, Вон, от от кого. вас. Как не стыдно говорить-то? Вон, вон, сука воняет. Чем понюхать? Выйди, Да выйди, нет давай. ничего. Давай, выйди. Бессовестно. У каждого в нашей жизни наступает время испытания. Сегодняшняя ситуация для меня тоже как испытание. Сразу я хочу попросить извинения у общественности. Я вчера выполнял свой маршрут, обычный рейс. Ехав со мной, сидела беременная женщина сзади. Она дважды попросила меня, что в салоне идет неприятный запах. Я остановил троллейбус, зашел в салон. Там действительно был неприятный запах. Я попросил бабушку, чтобы она освободила салон. Она сказала, что запах идет не от нее. Я сказал, что идет от вас. И мне это было неприятно делать, но я это был вынужден делать. Но я вот у этой женщины прошу извинения свое за свое содеяние. Я очень разочарован, что я сделал. Я извиняюсь за свой поступок и содеяние. И за это меня уволили с работы, я остался без работы. Кылбашы дейм, байке. Эй, Иманалы Кадырбаевичке деле чалам азыр, надо будет. Чал. Э, чалсам, байке, жумуштан балким деле кетип калышыңар мүмкүн, байке. Мен просто ошону силерге айткым келбей атты да. Иманалы Кадырбаевич бир тууган тайкем болот. Иманалы Кадырбаевичтин бир тууган экендигин өзү айтып, кайра кайра айтып жатты. Мындан тышкары ФСБны бүтүп көргөм дейт. Алдыда ушул тууралуу көрө аласыздар. Байке, рамай эле коюңуз дейм. Иманалы Кадырбаевичке 5 минутта чалып, азыр кетип эле калам ушул жерден. Либо мен силерге азыр 1500 берем, байке, кетип эле калайын ушул жерден. 1500 колдо бар азыр. Эмне камеранын? Буга акың жок сенин. Сен директор болуп туруп, мындай акың жок вообще. Сабак бүткөндө. Жок, анчалык сенин акың жок. Мен чечпейм деген кызды догуруп чечкенге акың жок. Карап атпайбы. Жалдыраганда да сен акың жок, чечкенге акың жок. Сабак бүткөндөн кийин салынат. Салынбайт да, чечпейт. Сабак бүттү азыр. Бүттү. Эми онда эртеге сабак бүттү. Онда эртеге биринчи саатка. Азыр 6 саат, жок, 6 саат болуп атат. Эртеге сабакка салынбайт. Бүгүн сабак бүтсө, бара бер онда. Эртең деле салынып келет. Жол салды алганга сен вообще. Ушу кабинеттен кабинетти кыдырып, биз мыйзам жазып атсак, ар кайсы депутаттын кабинетине кирип атат. Анан момундай чакырыктар болуп атат: «Доброе утро, скоро опять этих баранов будем выбирать», — дейт. Ачык эле телефон менен жазып атышат. Курманбек мырза, биз эмне, ушунчалык эле мындай, ушунчалык кордукка чыдайсыңарбы? Жазып атат ачык эле: «Доброе утро всем, надо ославить всех тех, кто пропихивает новый закон о профсоюзах, и добиться, чтобы этих бы не было в партийных списках в 2020 году, во всяком случае, в началах этих списков. Уверен, это у нас получится, и мы победим», — деп атат. Депутаттарды келип алып, муну ачык номерлар менен жазып атат. Мен азыр берип коеюн, Мирлан Сакпыш, чара колдонгула. Эмне, бул эмне деген сөз? Уже ачык эле телефондорун жазып эле, бараны. Мен бир жолу чимкириктер деп сөзгө айтып, бир элита деп койсом, эмне дегендиги асылуу болду. А чынын айтам, бул жерде кимдер отурат? Это очень сложно. Это внутренние эмоции, все выходят, да? Отрицательная энергия выходит. Но, к сожалению, я вот последние 2 года не бегал на улице, в том числе не занимался, когда вот у меня график работы очень такая сложная, тесная работа у меня. Я как получил пригласительный вот этот для бега 2-3 дня назад почти. И я вышел, пробежал. Это для себя и, может быть, это для показатель всем молодежам, да? Вот. Политики тоже может быть народами. Как обычно, пробежки сделали. И всех я молодежь приглашаю рассмотреть, смотреть свой Да что ты, черт побери, такое несешь? Ой, эже, кандайсыз? Өзүңүз чаңгытып шыпырдыңыз бир сыйра. Мына Абдысатар ажы кафесинде бир сыйра кайрылдык. Кайрылсак деле, ошентип шыпыргыны тамак ичип отурганда кир шыпыргыны кармап турушат. Тийиштүү жерлерге көрсөтөбүз. Мына биздин тамактануубуз. Азыр саат примерно 5тер чамасында. Биз кайрылдык, шыпырбай туруңуз, арчыбай туруңуз деп кайрылдык. Кайрылсак деп болду кылбай эле, болду кылбай эле, монтип сүйлөп, бири арчып, бири шыпыр дейт. Мына этиканы билбегендер да ушулар. Сен нааразы болосуң, бизде таза жер таппайсың сен, уктуңбу? Мына сүйлөгөндөрү дагы ушундай. Блядь, ты убери руки. Маалымат катчыбыз кечээ чалышкан. Пресс конференция болуп, ким чалды деди. Ким чалды? Азыр номерин берем бизге. Ким? Чалды, айтты, Азаткан Кимсанбаевич баткендеги окуялар боюнча жана азыркы саясий кырдаалдар боюнча маалымат жыйын берет деп. Ошону берип атпайбы? Бирок бүгүнкү күндө, агай, биз көрүп атабыз, бул жакта жергиликтүү тургундар чакырыпсыз. Мен чакырган. Мына эже да жүрөт, бул эжелер да жүрөт, ар бир журналист суроо берген сайын келип, сөзгө кычылып, эме кылышып атат. Агай, сиз бул жыйыныңызды Баткенге барып же өзүңүздүн кабинетиңизде өткөрбөйсүзбү, агай? А эмне маалымат жыйынга аралаштырып атасыз буларды? Жок, анан кийин чыккынчы, мыктынчы чыгасыз. Молодой. Жок. Койсу. Мен маалымат жыйынга келдим. Башчылыктагы берип. Мен маалымат.